Эмнеге карап бөлөбүз? Кимдин ойлоп тапканы? Жаман, жакшы, акылдуу, кээси болсо акылсыз деп эмненин негизинде ченеп, баалап, эмненин негизинде кылабыз кеп? Сулуу деп коет кээ бир адамдарды, кээлерин өңү серт деп баалайт адам, кээлерин кенен десе, айкөл десе, кээлери атка конгон чылгый сараң. Адамды кимдер ченеп баалайт, кимдер? Кайсы үн жакшы, кайсы жаман үндөр? Кайсы мал жакшы болуп эсептелип, жаман үй кандай, кандай жакшы үйлөр? Ченемди баардыгына ким орноткон? Бааланган кимдин байлык ченеминен бул жарайт, а бул болсо жарабайт деп жаратып, ким чыгарат керегинен? Талашып тартышкан бар бул тууралуу. Чын эле, көз карашта талаш көп бейм. Кээ кезде экөөбүз тең туура экенбиз, кала бер өз оюңда, макулбу дейм. Кээ бири бөлөт экен адамдарды капчыктын калыңына карап туруп, кээ бири акылдуусун тандап алса, кээлери мансабына көңүл буруп. Сен деле бөлсөң керек адамдарды. Деги эле ойлоп көрсөң, угарманым, эмнеге таяп бөлүп жүрдүң экен? Ошого байланганын билгин, жаның. Кудай да бөлүштүрөт адамдарды. Билүүнү каалайсыңбы, кандай баалайт? Кудайдын көз алдында кимдер баалуу, Кудайдын керегине кимдер жарайт? Акылсыз болсоң, берем акылды дейт. Күчсүздүн күчү болом деген Кудай. Кедейдин байлыгы мен мага келсе, күнөөкөр кечирилет келсе сурай. Өңү серт сулуу болот жүрөгүндө, акыл эс айткан сөзү тилегинде. Жардынын жатаар жери болбосо да, мен болом кайда жүрсө түнөгүндө. Мен байлык, мен акыл да, күч да менмин. Толтурам кемчил жерин ар бир кемдин. Жашоодон тажап калган адам үчүн келечек кубат берер жашоо деммин. Адамды бөлсө болот эки топко: багы бар, экинчиси багы жокко. Багы жок кудайсыздар куру калган, акыры чалдыгышат дагы жокко. Дагы бир башка түрдө бөлсө болот, а балким ушул жолго күбөн толот. Кудайдын коозусу дейт кээ бирлери, а кээси эчки деген атка конот. Бул дагы жакпай калса, угуп тургун, кийинки бөлүнүүгө көңүл бургун. Кудайда эки түрдүү адамдар бар: уулдар, экинчиси кулу кулдун. Кайсы топ сага таандык же сен ага? Кудайга жаккан жолду изде, сама. Адашып кетпеш үчүн жол белгини, Кудайдын ыйык сөзүн дайым кара.